Босого келип туруп калды. Кара кофта, юбка кийген аялдардын эки кыз мен босогого келип тикесине туруп калды. Анан кийин байкап калдым турганын. Кызмат дайындады да. Анан чал ортого отурду. Анан жанагы анкыр-маңкыр мындай турду, бир солдат бала мындай турду. Алып беришти, столдун үстүнө коюп. Но бутылка эле болуп көрүнүп калды. Кичинекей мынча эле болуп алып беришти. Жанагы жол мага ак жоолук берген беришти. Анан алып туруп калды. Мынтип эшикти карасам, ажайып жарык тунук эле да. Бет алдымда сплошной айнек да, тапчандыгы. Бет алдымда менен абада бир адам туруптур. Эми ал көп деле жана коркунучтуу аюуга окшош же жолборско окшош эмес экен. Адамдай эле, бирок көздөрү бакырайып мындай да, сүзүк экен да. Жада башымды бекитким келип. Анан ага көңүл бурбай калдым да, буларга көңүл буруп калдым. Сурак башталды ошол жерде. Мойнум алам деп качкам да тияктан. Сурак башталып калды. Сурак башталып, үч сурай баштаганда эле биринчи: «Ар кимиңердин ат беришиңер бар. Кудай жан салганда бир периште кошуп жөнөтөт экен адамгачы, анан ыйык рух, анан жан. Ушул үчөө адамды алып жүрөт экен. Жан бул энергия, нурдан жаралат экен. Анан жанагы ак периште ар кимиңерде бар. Биринчи өлбөгөн жан болобу, өлөбүз да. Анан барганда биринчи ак периште соттолот экен. Ак периштени адам тоготпой, аны карайтып бериш да мүмкүнчүлүгүбүз бар экен. Ак периштеничи. Периштени ушул адамды алып жүрөсүң, жашооңда туура жолго баштап жүрөсүң деп Кудайдын буйругу менен келет экен. Аны да тоготпойт экенбиз биз. Ошентип, анан баягы качан баягы мен эмне үчүн ал келди? Мен көрсөм, мойнума күнөөмдү мойнума алыпмын дагы, өлтүр, Кудай, мен ичкиликти кое албаймын, өлтүрүп сал мени деген сөзүм Кудайга так жетип, ак периште жеткизет экен. Ошо мойнуна алды, күнөөсүн мойнуна алды, өлүм тиленди деп. Кыскасы, баягы өлүмдөн да коркпой, мен Кудайдан күнөөмдү алыпмын дагы, ичкиликти кое албайм, өлтүр мени деген сөзүм үчүн ак периште жетип барыптыр да. Жетип барганда, анан ошонун буйругу менен анан Иса о дүйнөнү дагы, бу дүйнөнү да соттойт экен. Азыр уштапта Кудайдын оң жагында отурган атамын дейт. Мухаммед пайгамбарыңар, мусулмандардын вожагы, 17-ааламды рухтар дүйнөсүндө эл башкарат дагы эле деп айтып атпайбы. А жанагы мага келген асманда турган Иса экен. Иса мага көрүнүп тура бериптир, тигилер кириптир да. Иса кирген жок, ал абада туруп. А тигилер кирип, анан мени жанагындай соттоп, жогорку соттун төрагасы Иса пайгамбар. Жогорку сот, төмөнкү сот ата бабалардын сотунан өтөбүз, азиздердин колунан өтөт деген. Мынау адам өлгөндө биринчи ата бабаң соттойт экен. Кармаза күн килингенде да биринчи ата бабаңдын сыноосунан өтөт экенсиң, тарбиясынан. Анан ал тарбиялап бүткөндө төмөнкү сот, төмөнкү күч, анан жогорку күчкө өткүзүп берет экен. Жогорку күчкө өткөндөн кийин уже сенин ишиң кызматка турганы болсо, ушундай нерсе экен. Анан ошентип, анан соттой баштады. Соттогондо эле тура калып ак периштеге барды. Мыногу муундар, мыногулар бүт эле жана машиненин тетигине окшоп эле бурап бурап чыгарып алып коет экен. Жана аңкур менен маңкур барып туруп, ак периштени ушул колунун мына барып бурап туруп чыгарып алып, мунун колунда иш бар деди. Эми мен ушу мына колумда иш бар деген, бул мен мойнума алдым күнөөнү. Анан пионер лагеринде иштеймин. Эми шахта управление каалаган нерсем, кышында болсо 10 тонна, 12 тонна көмүр алып келип таштап коет. Анан бүт колумда, 9 ай мен директор бул жерде, 3 ай алар директор. Анан баягы каалаганымды алып коем да, көрсөтпөйчү. Эми алар жок да тиякта, таш көмүрдө, мен бияктамын, колумда баардыгы, сурабай алып коем. Бир такты алып койсом, бул күнөө болуп калат. Ошон үчүн көрдүңүзбү, жана ак периштенин колунда күнөө, ал байкушта күнөө жок. Ал мени башкарам деп жүр, күнөө менде деп. Анан мага келип атыр да, сен күнөө менде, анда күнөө жок деп атам оюм менен. О дүйнөнүн тили ой, сезим экен да. О дүйнөдө ушундай сүйлөшпөйт экен, карап туруп эле ой менен, сезим менен сүйлөшө берет экен любой адамда, башкалар мененчи. Анан ошентип күнөө менде деп мойнума дагы эле алып атырмын, анда күнөө жок, менде күнөө деп. Анан баягы кайтып ортодогу чал, кара көрпөчө, кара сакал чачап тура калды дагы: Мен Кудайдын буйругу менен түштүм, мен пенделерге жакшылык кылышым керек экен, салып койгула», — деп жалдырады аңкүр менен маңкүргөчү. Анан кайтып колунан алып барып салышты тигилерчи. Акпериштенин колун салып коюшту. Анан кечээ эле аялга келди. Аялым, балдар жатат эле, жанагы кайненин балдары, төрт баласы жатат. Анан баягы чал тура калып айтып атат: «О, Нарыбайды, — деди, — мага сурак келгенде, Нарыбайды, — деди, — мага койгула. Көрдүңөрбү, өзү деле алты жан экен, алты жанга жетерлик эле азык оокаты бар экен», — деди. Байлык дегенди, бул бийлик дегенди вообще кызыкпайм да. Күнүмдүк оокатты Кудай ырыскымды кенен берип турса, ошого ыраазы болуп жашай берчүмүн. Анан адилеттүүлүк кылып, көп келгенде ушу талаада уурулардын көбүн бетин ачар. Бетин эле прокурор соту келсе эле, мага келчү эле. Ушу билсең, менен охотник болчумун да, таяк бетин ача берчү элем алардынчы, ууру каскилердин. Анан ошону айтты да: «Бул, — деди, — алты эле жан экен, өзүнө жетерлик аз эле оокаты бар экен». Анан о тирүүлөй төрт жетимди карасаң, кабагым кашым дебей, ошол төрт жетимди да тирүүлөй жетимдерди багып атыр бул, деди. Баягылар карап карап көрүп, балдарды карашып атыр да, анан Тирүүлөй жетимдериң ким? Тирүүлөй жетим деп ата энеси бар, бирок же атасы таштап кетип калат, же апасы таштап кетип калат. Балдар атасыз жашап калат же апасыз жашап калат. А тиги атасы менен апасы экөө тең таштап алып кетип калып атпайбы Бишкекке. Сен Иштегенге. Оокатын айынан. Оокатын айынан, ачарчылыкта. Алар бизге жөнөтүлүптүр буяка. Ошол жерде анан мына балдарыма кошуп багып атырмын эми. Байкуштар да эмне күнү. Анан ушуларды бүт эске алат экен. Эске алып, анан аялым өттү. Аялым өткөндө аялымдын бутун бурап туруп: «Бул катындын, — деди, — бутун ыйлайсаң, бир чалайт», — деп. Баягы чал дагы тура калды. Тура калып: «Салып койгула, салып койгула, мен Кудайдын буйругу менен түштүм, мен пендеге жакшылык кылышым керек», — деп салдыртып койду. Анан келип туруп, анан мага өттү. Мага өткөндө деп эле жанагы эмне эме канжарды такап калды. Карасам, жүрөгүм дүкүлдөп аткан экен. Анан тура калып чал айтты: «Нарыбайдын ичин, — деди, — насквозь көрүп туруңар өзүңөр деле, — деди. — Муну мага койгула, мен өзүм тарбия кылып алам, — деди, — өзүм тарбия кылып алам», — деди. Ошентип, анан дагы менден өтө бала чакага айткан. Бала чака 18ге чыгып, 18 үйлөп бөлүп беребиз го. Ошондон кийин 2 күнү ошол өздөрүндө болот экен. Ага чейин ата эне жооп бериш керек экен ушундай нерсеге. «Балдарда эмне күнөө?» — деди. «Күнөө жок балдарда», — деди. Анан ошентип үч сыйра соттон өттүм да, үч сыйра соттоштум. Анан калпа бар эле, мынау Багышбек бабанын баласы Акматалы аке, калпа Кара Агачтагы. Ошону анан жана атам, ортодо отурган ата Жайчы деген киши экен, менин 17- бабам экен. Комуз чертип ырдайт экен, ак жолдогу олуя болгон экен. Ошонун каалоосу боюнча, Кудайдын буйругу менен мени карма законго илген ошол атам ушул экен, комуз чертип ырдайт экен. Анан ошол айтып калды Нарыбайга үч сере соттон өткөндөн кийин: «Нарыбайга кызмат дайындабайсыңар», — деп минтип койду. Эшикти карасам, бозогодо буга окшогон суп кара кофта, кара юбка кийген аял: «Нарыбай бала чаканы эмдеп томдой берсин, — деди эле, — ал астык кылат», — деди. «Ата бабасынын иши, — деди, — таягы менен түртүп туруп, Кудайдын төрт ооз сөзү бар, — деди, — ошону айтып туруп, су деп койсо, жиндилер айыгат», — деди. Желиккенде а болот, болот ушул ата бабасынын кызматы, деди. Келиң, Саңдык, эмне? Келиң, жогору. Жогору. Сиз тамагыңызды жеп алыңызчы, кашык берип жазып. Мунун тарбиясында калдым. Муну мага койгула, өзүм тарбия кылам. Анан ошол жана Акматалы экени калпа бар эле, ал кара калпа экен да, а мен ак калпа. Ак калпа ас болот экен, Кудай менен байланышат экен, бул через Кудай аркылуу иш кылат экен. Мынаны жей бериң. Периштелер менен. А кара калпалар жиндер менен иштешип, күчтүү болот экен, кара күчтөр менен иштешет экен да, булар күчтүү болот экен. Анан ошентип жанагы ак жолдогу олуя атам мага Кудайдын буйругу менен жөнөтүлүптүр да, ошону барып уулуңду кармайсың деп. 17- бабам экен. Ошентип анан Акматалы экени саат 3 болуп калды. Саат 3лөрдөн алып келип, систей кылып жаныма отургузуп койду. Отургузуп, анан айтты атабыз: «Багышбектин баласы Акматалыны тааныйсыңбы?» «Тааныйм», — десем, мынтип кашын серпип койду. Карасам, жанымда отуруп, кийимченип кадимкидей эле. Анан абам айтты: «Тааныйм балам», — деди. «Мен да тааныйм, абам», — дедим. «Тааныш болсоңор, жакшы экенсиңер, биз ааламды алып тобуз», — деди. «Сен ушуну шакирт болосуң жетинчи», — деди да. Анан дагы көнүп калдым сүйлөшүп. Анан аба дедим, ушунчалык болуп калды, бир 60 элекейин чачыратып, оозума бир түкүрүп коеюнчу дедим. Десем, ач оозуңду. Анан тү деп түкүрбөйт экен, анан болду деп койду оозума ачсам. Анан ушул бойдон сот, үч жыйра соттолгондон кийин сот бүттү. Жерде деп коеюн, экинчи этажда жатырмын да, бул жерде эркинен көрөсүң. Жерде деп коеюн, жана илгери кино көрсөткөн апачылар бир балекеттерден жалаңач таң дискотека, Нарыбайды таң аткан эле өлтүрүп кетебиз дешип, алар жерде кызуу чуу болуп атат, каршылык көрсөтүп атыр да. Анан сот бүткөндөн кийин мынтип элесем, абам, ортодо отурган абам: «Мен картайып калгам, силер кетсеңер кеткиле, эми сот болсо бүттү, Нарыбайды иш дайындагыла», — деди. Жанагыдай иш даярдады. Алар кеткенден кийин мен Нарыбай менен жатып алып, эртең менен кетем деди. Кудай жалгап, ошол жатып алганы жакшы болгон экен. Жана жин шайтандар шелдерден аңдыйт мени, жүрөгүмдүн үшүн алып туруп, мени оолуп туруп, жиндетип, бир жерден учуруп өлтүрүш керек экен. Алардын иши ошол экен. Кудай жалгап, жанагы жатып алгандыктан кире алышкан жок да. Тегеренишип, тапчанды тегеренип, шелдерден карай такталарды мен өзүм бүтүн карап көрүп атырмын дедим. Анан жанымда турган, жана солдатский форма кийген аялдын жанында турган кетпейт да кылчаңдап эле. Анан баягы кетпегенде суу деп берсем, шыпка барып илинип калып атат, кайтип түшүп барат. Суу деп берсем, бир үчүнчү жолу суу дегенде тешиктен скамейка чыгып кетип калды ошол. Анан баягы эшикке чыккан, машина келген воротаны, андай иш пакеттик болчу, мындай темир ворота деп эле. Баягы воротого карап турсам, тапчандан карап турсам, жүгөрү өсүп калган адам бой болчу. Жана алып бериште: «Нарыбай эке, Нарыбай эке», — деди. Анан эмне деп туруп, мынтип карасам, «Түнү менен кыйнап койдук сизди, кечирип коюң», — деп мага жүгүнүп атыр. Анан мен же келмей билсем, же оозумда эчтеке болбосо, ичип эле жүргөн да. «Эй, силер мени кечирип койгула, эгер күнөө болсо, мени кечиргиле, мени кечиргиле». Мен ага жүгүнө бердим, анан мага жүгүнүшүп койду. Анан бир аппак нерсе берип атат. Эртең жана солдатский форма деген 20 жашар бала болчу. Ошол бала аппак нерсени мага алып чыктап келатып: «Нарыбай экеге берип кой, биз кеткенде ишенбей коет ал», — деп берип атат. Мага кадимкидей болуп атат. Анан чуркап келип, бийик да тапчан, фигура көзөнөктөрү бар эле, ошол жактан колун салып: «Ал, ал», — деди эле. «Ошол көзөнөккө тыгып кой, силер кеткенде ала берем», — деп койдум. Анан баягы тешикке тыгып койду да, чуркап барды эле жанына. «Колуна бердимби?» — деди эле. «Жок, тешигине тыгып кой, кеткенде алам». «Сени тешикке тык деп айткан эмес, колуна карматып кел, ишенбей атат биз кеткенде», дагы жөнөттү. Анан келип колума ал келе электе эле баягы тешикке тур дагы жол эңкейип бардым. Анан алдым: «Мына, алдым, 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 алдым», — дедим. Анан бешет кылгым келип кетти эле, туалетти көздөп жөнөдүм. Эшикке түштүм дагы, тапчандан күзгүнүн алдына баягы аппак жоолугун койдум да, анан туалетти көздөп кеттим. Туалеттен кетти бекен деп, жүгөрдөн мынтип көздөп көрсөм, дагы эле карап туруптур баягы алып беришке. Дагы эле жүгүнө баштадым: «Нарыбай эке, кечирип коеюн, түнү менен кыйнадык». «Жок, силер мени кечириңиз, мен ага жүгүнүп калдым». Анан тапчанга чыгып анан: «Мына, алдым, жоолугумду алдым, алдым, алдым». Ал бирөө айтты да мага: «Азыр ак жоолук берет, алып кал», — деди да. Ал жоолугун алдым. Кийин ошо жоолугун салаган, коркпойт экенсиң өлүмдөн. Беш убак намазды 5 күндө ятам, молдо болуп калган. Анан алгандан кийин секин, секин, секин отуруп, саат 4-5терде болуп калды эле, абага сиңип кетет экен. Атомдук бөлүкчөлөргө бөлүнүп, абага таркап кетет экен. Адамдын эле жаны ошентип кетет экен, абага таркап кетет экен. Анан ошол бойдон отуруп калдым. Анан эртеси күнү анан келдим, энелер келди тарелка менен, калпалардан взнос алабыз деп. Коркуп, андан качып, колумду чыгарып алдым, мына кетти десем, суу менен кууруп келет. Ой, этекте кол салгыч бар эле, ошого барып салдырып келин. Аялым экөөбүз жетелешип кетип атсак, ой, тегерек барганда эле ый деп сирена да, жана ГАИлердин сигналындай суу менен кууп кетип атыр да мени, жана подводный лодкага окшогон. Коркконума кайрылып качтым. Анан аялдан качып келип, үйгө келип, үйдү култта дедим, мен жатып калайын дедим. Анан кемпир эшикте калып калды, үйдү илип койду, ичинен кулптап койду эле, кай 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 деп өйдөтүп кетип калды. Бир маал эле бир ушинтип алкаш киши бар, ушинтип талталакташып жетелешип келип, калп экен деп мунугуну кармап алыпбыз. Калпанын үйү бул жерде турбайбы деп, анан аялымдан сурап атыр. Калтай эч жака барбадым деди. Кол салгычты биз өзүбүз алып келебиз, анан салып берет деди. Жата бериңиз, келиңиз, эч жака чыгарба деди. Мен да жатып алдым. Түштөн кийин эле мени келип калса болот кол салгыч. Кол салгыч келип кыйналып кетти, тердеп кетти, сала албай атырмын, өзүң жардам берчи деди. Майли, ана эшик ачып туруп, ону да эшик ачып туруп, ал нарактан колуман тартып, салмагымды салып барса түшүп калды, ийине чыгып кетти. Мына кыргыздын немеси жомок. Жомок. Анан ошентип, анан Акматал экени баягы түндө мени да көрсөтүп койгондон эртеси эле Акматал эке коркуп калдым да бирөө. Кой, ошо калпага барайын, Акматал экеге барайын деп барсам, ой, барып эшигине барганда эле колумду көтөрүп, уй келип калса, ош деп көзүмө эле колум чыгып атат кайта кайта. Анан көрсө, ал кара жолдо экен, мен ак жолдо экен. Жана жиндер чыгарып атты эле менин колумчу. Анан көпөлөктөр, ийнеликтер, чегирткелер чөп таралып өткүрсөң ырдашып атыр. Келбенесек болбойсуң, бизди кубалап атыр, кубалап атыр десе, алыстан үйлөрү чыгып калат. Көрсө, бул Сулайман пайгамбарга берилген экен. Ай, касиет. Касиет экен. Мына азыр ошол Сулайман пайгамбарга Вангага берген касиет менен кыргыздын кызы төрөлдү. Жан жаныбар менен сүйлөшөт. 33-жылы пайгамбар чыгып келет. Мага бул биринчи мага келген экен көрсө. Анан кийин мен жана айтып, Акматал эке мага каршылык кылып, көп нерседен кур калтырган ошол киши болду да. Ал кара жол деген жолдорду кууганын кууп, жок кылып жүрүптү да. Анан Акматал экеге барсам деле, баягы үйүндө окубай, тышка чыгып, жай намазын салып алып, тышка намаз окуп атсам, жер солкулдап келет деп коюм. Кирсем, Акматал экенин эки көзү тостоюп, мени карап калат. Эмне болду десем, атам келди, бул баланы эмне кармап атырың, кой бербейсиң, тез жолго салып койбойсуң деп мени урушуп атыр атам. Багышбек аба келет экен да көрсөчү. Анын тигинин кылган кылыктарын билип отур да. Анан кийин 10-класста окуп аткан кызыма, ошентип атканда 10-класста окуп аткан кызым ушуларды үйрөтүп келдим да, азыр ушундай болуп атты, кыргызга Кудай берип атыптыр, көпчүлүк болуп атты, анан коркпостон туруп ручка калам ала койгула деп ошентип айтып коюп кеттим эле. 10-класста окуп аткан кызым эшикти шыпырып атсам эле дейт, колум мынтип шыпырып катып калды дейт. Анан яга кылайын, Кудай бисмилла деп эле апасы ручканы кармаганда колум түшүп кетти дейт. Анан жаза баштаптыр. Бир кызым 10-класста окуп кызыма келди, училищеде окуп аткан балама келди, чоң балам мага шакирт кылып таштады, оолуячылык кылып. Анан аялыма да жазуудан бере баштады. Умай эне келди, ташын берди, азыр үйдө туруп. Анан барып барып таап айланасың деди, 3 жылдан кийин таап болуп кетти. Алыстан келаткан эле кишилерди айтып, онун сол бөйрөгү ооруйт, монун өпкөсү ооруп атты. Анан периштелерден сурап жаздырып алдым. Кайсы датка Курандан кандай дубаларды окуш керек? Азыр блокнотто ушулар. Периштелер жаздырып кеткен. Ошолорду бүт жаздырып алып, анан ушул боюнча. Сөйтүп анан иштеп отуруп, бир күнү асманда баягы тигилер дайындап кеткенден кийин асманда учуп жүрчү отурум, эч жерде жүрбөдүм. Күнүгө алып кетет, асманга алып кетет, анан христиан динине апарып кошот. Христиан динине апарганда дагы ушундай стол экен. Биягын үчөө башында башчы отурат экен. Мени жетелеп барды. Курандын көп нерсеси секретный экен. Жашырын сырлары көп экен Куранда. Муну ачка мен жалаң чыгара бердим да. Чыгара бердим, мени жетелешип барып христиан динине кошту. Муну жогоркулар айтты, силерге кошуп турсун азырынча. Ушул Курандагы көп сырларды ачып коюп атыр деп. Ошолорго кошуп бир жыл жүрдүм практикада. Бир жылдан кийин анкета толтуруп, ошол жактан жер кызмат этишти. Нарбайга деди, жерде кандай кызмат берели деди эле. Үйлөнүү тоюна бата берип, нике кыйып үйлөнүү тоюна христиан дининен алдым. Үйлөнүү тоюна киргизишти. Бир орус достор эле, бир орус болуп үйлөнүп аткан ошол жерде. Анан жанагы диета коюлган да, мага көп диета коюлган. Эч кимдин этин жебейсиң, анткени кайберең эне колдойт экен мени. Кайберең түбүнө кирет, эч кимдин этин жебейсиң, энеңдин этин жегендей болосуң. Ойсура мен Камбар атанын этин жебейсиң, жылкынын этин, Камбарда колдоочуң бар. Уйдун этин жебейсиң, малдардан уй ыйык дейт, ыйык адам ыйык этин жебеш керек дейт. Баардыгын, кыскасы, бир менеге толтуруп жазып берди да, ушуларды кылбайсың деп. Анан ошентип жүрүп, кийин анан молдолорго кошулуп алып, ата менен акмакта өлгөнгө кошо жолобо деген, өлгөн адамга колуң тийбесин. Анан бир тууганың эле болбосо, ата энең же бир тууганың эле болбосо, калганына колуң тие турган болсо, өлгөнгө Кудай кечирбейт деген. Дал ошондой болду. Эжем өлдү Жалал Абадта. Барып эми эжем бетинен сылап менеттим эле, ошол эле түнү Грантка басып алып жуундурушту кайтып келечи. Кечирди да Кудай. Кийин анан бир адам өлүп калды эле ушул жакта, Жумабек деген. Ошону өлүп калды, ызы чуу түшүп атса, тирилтип алат турган, тамырын кармап алып, актыгынан тартип тайып, актыктан тайдым ошондо молдолорго кошулуп. Анан кийин кампирим өлгөндө анан келди. Ошондо баягы адам ушунча катуу кайгырып, сүйгөнүнөн ажырап, катуу кайгырганда Кудайдын сүйүүсү келет экен ал кишиге. Эмне дейсиң, Кудай? Кудайдын сүйүүсү. Мен актыктан тайдым да, өлгөндө кармап алып. Анан кийин кампирим өлгөндө катуу кайгырдым да, кайгырганда анан келип Кудайдын мээри келет экен. Мээри, сүйүүсү келет экен ошондо, ошо катуу кайгырган адамга. Катуу кайгырган адамгабы? Мээрими келет экен. Анан ошондо айтылды: мындан кийин молдолорго кошулбай деди. Молдолорго кошулуп десең, көп азап тартасың, молдолорго кошулбаганың деди. Анан агартып кетти. Кызым карап туруп: «Ата, эм аппак болуп кеттиңиз», — деди. Анын өз касиети күчтүү да, аны жазат. «Эм аппак болдуңуз сиз», — деди. Анан ошондон бери, анан кийин асманда учуп жүрсө элем, чабелекей болуп учуп, кийин артым менен таштап жиберди. Ызылдап келатып, эми өлөт экен деп, бак дарактарды аралап өтүп атып, артым менен түшүп келем, жерге келип түштүм эле, узун магазин бар экен. Анан могу четки магазинге бар деди. Айтканда перилер келди. Перилер айтты: сага аялыңды шарт өз жагына тартып алды, өздөрү жака тартып алды дагы, сага эми Кудай бербейт дедик эле, дагы берди Кудай сага деди. Анан таштап берди жерге. Таштап бергенден эле туруп, анан узун магазин, могу четки магазинге кирсең, сага керектүү буюм бар, алып ал деди. Анан барсам, жок, түгенип калды эле деди. Түгенип калды деди. Майли, анан түгенсе түгенип, кайтып келе жатсам, кыйкырып калды: «Эй, кайра, кайра, баракка кел», — деди. Анан барсам, мен өзүмдүн балама берейин дедим эле, бирөө эле калды эле, эми сага Кудай буюрса, сага берет окшойм, алып кет деди. Анан жанагы эле балка, балканын эле башы, кадимки мык каккан балканын. Жүрөгүмө басып алып, сүйүнүп келип, кудайлап келип атам, күлүп келе атам, сүйүнүп келе атам. Секин, секин, секин оозум ооруган, жутуп берсем болот, жутуп бердим, ичиме кирди. Ойгонуп кеттим, эмне болуп кетти деп турсам, анан ата бабалар келди мына кабырстандан, мазардан. Энелер бар экен окшогон, тегелеге үй толуп кетти, үйдүн ичи эркектери бар экен. «Уулум, — деди, — сени, — деди, — биз шайыт деген Кудайдан бата алып беребиз, — деди. — Кыргыз урпактары мазарларды унутуп баратат, мазарларды калыбына келтирегин», — деди. Кантип келтирем же, мазарлар менен мамиле кылбасам эч кантип келтирем деп, анан жүрө бердим. Беш убакыт намаз окусам эле, Кудайдан кутула алмай калдым. Кыргыз ошентип адашып. Анан бир күнү беш убакыт намаз окуп, түндө окуп атсам эле, келип туруп, көчкө теп эле кровать түнү кирип келип, «Сени, — деди, — сен аманат тапшырмаларды аткар, — деди. — Сени намазга жараткан эмес, сен диниң, сага дин берген эмес, сага дил берген Кудай, аманат тапшырмаларды аткаргын», — деди. Анан тура калып, анан «Казакстанга чакырат сени, Казакстандан кур кайтпайсың, уулум», — деди. Каяктан чакырар экен деп жүргөм эле, жанагы суңкарлар, тулпарлар деген келип калды аялга мына. Анан бир молдо келип айтып калды: «Сен ары өзүңчө эле жүрө бересиң, мына алдын ала да айтат экен булар, болочокту да айтат экен, ушуларга кошулуп көрчү», — деди. Кызыктым мен да, көз ачыктар кызыга берем. Анан баягы бардым эле, «Сизди Казакстанга чакырып атыр» деген бата чыгып калды го. А баягы мурда айтылган тык эте түштө бир үйдү саттым 43 000ден, кеттим Казакстанга. Балам, чоң балам кошуп алдым, мага шакирт кылып дайындаган да. Бардагы жана Укаш ата деген жердин түбүнөн суу чыгат экен го, ошол жерге барып, ошол жерге эч уктабай кетип атат элем, көрүп калайын эми Казакстанды. Дал ошого жакындаганда уктап кеткен экен, бир ЗИЛ машинеден бир курдун көтөргөн киши. Чыкты дагы, биздин Анарбек, Таластагы Анарбек алып барган, үч таластыктар алып барган. Биздин машинага чыкты. Көзүм ачсам, жок баягы киши. Эй, Анарбек, Анарбек, орден көтөргөн киши сенин жаныңа чыкты эле, кана ошол киши? Ону зилдей түштү эле. Көзүм ачсам, зил чын эле эки айрыч жол экен, 100 метр калды эле. Зил кетип атыр, зилден түшүп, биздин машинага чыкты эле. Анан түшкенде Анарбек айтты: «Сенин жаныңа куржун көтөргөн киши түштү эле, каяка кетти?» — десем, «Сизге аян көрсөткөн туруп, ошол Лукаш ата ошол», — деди. Лукаш ата. Анан Лукаш атага барып, анан челек таштасам, бир челек суу чыкты эле. Элдин баары талап, мага жарым эле бутылка суу тийди, элдин баары талап ичип алды да. Ошентип аяка барып келип, анан Жамбыл атага келгенде, баягы кур кайтпайсың Казакстандан уулум деген да, эмне кылар экен деп ойлогон деле жокмун. Бирок анан Жамбыл атага келгенде, куран окуп, босогосуна барып калсам, кыйкырышып калып, баардык эле барсам, эмне десем, биз деле 98-жылы биз деле ушундай айтуучу болгонбуз. Иш башталды эле. Анан маркумдардын тирүүлөргө кийит кийгиз деген биринчи угуп атып, ары бара кийит кийгизесиңер, машина мындай бергиле деп айтты деди. Анан машинасына барсак, көп кыпкызыл краска кылып коюптур жана Запорожецке окшогон машина экен, кичинекей. Эми машинесин эми өзү алып барып берет, каяктан алып кеттим деп күлүп тамашалап, анан бир сыйра кийит кийгизип, киного тартып, дискетиши каякта калды, алып келгенбиз. 2 саат киносу бар болчу. Ошентип ошо Казакстандан Жамбыл ата кийгизген кийит. Анан кайтып эле батадан түндө ошо Алма Атадан бир жерине бата чыгып калды. Өздөрү алып келип алып, өздөрү көрө албастык кылып калышсаңар деп бата чыгарышсаң да, Кадиша. Анан кандай болуп кетти булар деп, анан көрө албастык кылганы кандай болду экен десем, Токтакан дегени келин бар эле го, Токтакан деген камап коюптур да меничи. Түндө жатсам, көрсөтүп калды, камактай атырмын. Эки жакты карап, эшик эшикке кийин эшикти ачсам, бир жаш солдат экен, автоматты көтөрүп ушундай турган экен. Калгандары кабинетинде экен. Жаш солдатты жакшынакай жылуу сөз сүйлөшүп, сүйлөшүп, сүйлөшүп турганда, шарт автоматын мойнунан чыгарып алып, өзүнө атты. Кирип барсам, буттарын үчкаштырып жаткан экен командирлери, баардыгын тегиз атып таштаган. Анан кийин угуп калдым, Токтакан ушул бойдон иштен чыгып кетти, кубалашып жүрүптү, балдар, үй бүлөсү чатак кылып, ошол жерден чыгарыптыр деп угуп калдым. Ушундай болгон. Анан кийин келип, анан булар ата бабалар келди да, анан Обо-Короодогу буканы көрсөттү, 3 жылдык букам бар эле. «Ушуну, — деди, — бизге арнап курмандык чаласың, биз сага кудайдан шайып деген бата алып беребиз. Кыргыз урпактары мазарларды унутуп баратат, калыбына келтиресиң», — деп койду. Анан Казакстанды көрүп келгенден кийин, аякты көргөндөн ардан, булар чалчык, эчтеке жок болчу биякта. Чалчык болуп эле, уй тепселенип, чечип эле, мал тепселенип жаткан жерлер болчу бүт. Анан өзүм ушу балдарым менен атканын, өзүм менен атканым менен бүт, анан кичине алым жетишип, мен калыбына келтирдим да. Анан 3 күндөн кийин келип, анан бата беришти. Кайтып 3 күндөн кийин келди. Мен баягы курмандыкты чалдым, алып барып алып, эшекке коюп ата бабаларга. Анан 3 жылдан кийин, 3 күндөн кийин бата беришип кетти. Ошол бойдон шайып балам ушул жерге кадалып калдым да. Экинчи жолу берген кызмат, эки жолу алдым кудайдын батаны. Биринчи дарыгер деген Оля, экинчи шайып деген. Кудайдын эки уулу бар экен: бири Иса Машайык экен, экинчиси жердеги мазар машайыктар экен. Биринчи мазар машайыктан өтөбүз, ата бабанын колунан сурап, анан жогорку өткүзүп бергенден кийин Иса Машайыктын колунан өтөт. Анан кааласаңыз бешке, кааласаңыз ушул кудай. Манас атаданчы? Бейиш ачкычы кудайдын колунда, ага бүт адам кире албайт. Миң аракет кылганы менен кире албайт. Кудай бербесе сизге, ошондой өнөр болбойт. Миң аракет, пайгамбар болом деп аракет кыл, олия болом деп аракет кыл, башка болом деп аракет, болбойт. Ал бешиктеги баланын бек болорун бир гана кудай билет экен, башка эч ким иш билбейт экенбиз. Аралашып жашап жүрөт. Убакыт, саат жетип, адамдын энергиясы жаркырап асманга чыкканда, чакра күйүп чыкканда, асмандан келген жети чакра, адамдан чыккан жети чакра айкалышканда, ал адам карма законго илинет экен. Ошондо сизге кудай канча нурдан нур, жан нурдан, нур дүйнөнүн жашоочулары салат экен, жанды нурдан жаралат экен. Нур канчалык дозадан нур көп салынып калса, ата менен эне кошулганда нур көп салынып калса, аллеги убакта эненин ичинде, ошондо ошол бала керек болсо укмуштуу чыгат экен, керек болсо гипноз чыгып калышы мүмкүн экен, керек болсо оля сказы, мындай особый касиетке ээ болгон адамдар пайда боло берет экен. Ошондой. Ал андай жан салынбаса. Сен миң аракет кылганың менен, акылың менен беш убак эмес, Куранды бүтүндөй жутуп алсаң дагы, сага андай касиет тартуу кылынбайт экен. Эми 21-кылымда кары деген наамды жок кылды. Мурда кары деген наам берчү экен. Куранды жатка билтирип, аны өз тилине которуп, андарга периште жөнөтүп, Кудай колдоочу периштени, бала чаканы эмдеп тоңдосо, эме эм жүрөтчү экен. Муну кары деп койгон экен. Азыр түү десем мынтип кетесиң, сүү десем мынтип кетесиң дегендер көбөйүп, карылар бирки окууду алып, алхамдулилланы кыргызчага которо албагандар кары болуп келишип атыр. Мен суроо берсем, жооп бере албайт да. Кыргызчага которчу десем, которо албайт. Ошондойлор көбөйүп кеткендиктен, 21-кылымда карыны жок кылды. Дин жок болот. Кудакабызда динди жок кылам деди. Дин деген бөлүнүү дегенди түшүндүрөт экен дейт. Ошон үчүн дин кайсыл элге элчи жөнөтүп, пайгамбар жөнөтүп, дин билимин берсек, кайыптан дейт, биздин дин бул деп бөлүп алат дейт. Эгерде силер дейт, бөлөк эл ишенбесе дейт, анда силердики мына кыргыз дини болуп кала берсин деп атат да. Кайы билими, кайы билимде азыр көп тармактуу, бир эмес, беш алты элчи жаратты. Азыр элчиге беш алты түрдөгү илим билим берилип атат, ар түрлүү жолдо берилип атат. Бирок жалпы жыйынтыгы бир эле жаратуучу улуу Теңирге сыйынуу, бир Кудайга эле сыйынуу. 60 пайгамбардан бир Кудай артык деп, кыргыздар илгери эле жаратуучу Теңир деп, Теңирге сыйынып келген экен. Кудай, Теңир, жаратуучу, парбадыгер деп кыргыздар атаган. 101 ат болду азыр Кудайдыкы. Куранда 99 болсо, азыр Кудайдыкы 101 ат болду азыр иштепте. Анан кыргызда жанагыдай кыргыздын кызынан зарлаган аялдардын үнү жетти мага дейт, зарлаган жан жаныбардын үнү жетти дейт. Ошондуктан мен кыргыздын кызынан жаратамын деп туруп, нурдан бүткен төрөлдү кыз. Кайсы жерде төрөлдү? 21 Кыргызстанда төрөлдү. Мага толук көрсөттү. Мариям уулу Ыйсаны алып көтөрүп түштү ак булутунан. Эргешбай эке, жанагы уруктар менен сүйлөшүү, жан дүйнө илими деген китеби чыкты го. Эргешбай эке мурда куткаруучу болуп жаралганда, Иса куткаруучу, андан 6 ай мурда Яхия деген, Жахан деген пайгамбар жаралып, ал сууга чөмүлдүрүп, суу менен тазалаган адамдарды. Иса да ошого барып тазаланган, кол астында, мен да сенден тазаланып алайын деп. Ошондо ал айткан: «Сен Кудайдын уулусуң», — деп. Көк ичкен келип конгондо «Сен Кудайдын уулусуң» деп айтылган экен. Ошондой эле пайгамбар, азыркы төрөлгөн пайгамбар, биздин кыргыздын төрөлгөн пайгамбар. Эргешбай эке мага аны Кыдыр ата пайгамбар кылып жолуктурган да. Эргешбай эке ошондой эле Кудайдын периште пайгамбары Исанын жолун тазалап берип, өзү кетти. Эргешбай эке өлдү, Иса Мариям баласын көтөрүп жерге түштү Кыргызстанда. Мага толук ушуларды көрсөттү. Анан асман капкара болуп, чүмбөт болуп калыптыр. Анан Эргешбай эке менин алдыма келип отуруп калды. «Эргешбек, эмне асман капкара болуп калган?» — десем, мынтип туруп колу менен бир шилтеди эле, асман ачылып кетти дагы, кайнаган ак булут чыкты ичинен, кайнаган, оргучтаган чыгып, Мариям Исаны көтөргөн бойдон түштү. Эргешбек жоголуп кетти. «Эргешбек кана, эми алдымда отурат эле?» — десем, Эргешбек анын аялына кетти деди. Аялы өлүп калган да. Анан аялы өлүп калган болчу, каяка аялы кетти десем, анын аялы өлгөн жок деди, периште окшойт да баягы, түбөлүк өмүр ээ болду. Анан өлгөн эмес деди, чатырда ошол кетти деди. Анан кийин угуп калдым, Эргешбек өлүп калды деп. Ошол өлгөндө Иса төрөлүп жерге түштү, Кыргызстанга түштү. Кыргызстанда эми Кыргызстан экинчи Арабстанга айланат, дүйнөлүк турбазага айланат. Эки тараптан колдоду Кудай. Биринчи тел Манас атанын доорунда болгон экен. 40 улуттун башын бириктирип, Манас ата Теңирдин буйругу менен төрөлгөн бала экен. Теңир менен тең сүйлөшкөн падышалардын падышасы Манастан башка падыша жок экен. Ошон үчүн азыркы заманда көбүңөр Манас айтсаңар, тез тазаланасыңар, ачылып кетесиңер. Азыр тазалануу заманы келди. 21-кылым тазалангыла деп атат. Тазалангыла. Ар бир адамдын Кудай менен байланышууга мүмкүнчүлүгүбүз бар экен. Биз Кудайдын кичирейтилген копиясы экенбиз. Космостун кичирейтилген копиясыңар, ички түзүлүшүңөр ошондой дейт. Билбей атасыңар аны дейт. Ошон үчүн ар кимиң тазалап, 21-кылымда бир адам экинчи адамга себепчи болбойт. Динди жок кыламын, даватты токтоткула деп, даваттан балекеттин баары чыгып атыр деп атат. Даватты токтоткула. Ар бир адам өз алдынча, жекеме жеке эсептешем ар бир адам менен деп атат. Азыр мындан кийин болду. Жекемизди. Ошол үчүн жанагы ар бир адам мүмкүнчүлүгү бар Кудай менен байланышка. Кудай кандай зат десе, мындай деп жооп бергиле: ар кимдин кудайын бул. Ал өзү өз кадырына өзү татыктуу, анын жүзү өзүнө жарашыктуу, анын салмагы өзүнө ылайыктуу. Менин жүрөгүмдөн тапкан орду кенен. Менин көңүлүмдү канчалык көтөрсө да, бардык мактоолор ошо Кудайыма гана таандык. Омин деп койгула. Бул ар кимдин кудайың. Кудай көрбөйт дебегиле, Кудай укпайт дебегиле. Кудай көлөкөбүздөн да жакын, биз менен бирге жүрөт экен. Мына ушундай Кудай. Ар бир Кудай. Кудайды алыстан издебегиле. Кудайды көргүң келсе, күзгүдөн өзүңдү көр дейт. Ал ишенбесең, айланаңды кара дейт. Анан Кудай кандай зат десе, ушундай деп жооп бергиле дейт. Бул Кудай өзү. Эртең менен турасыңар, бети колду жуасыңар, Кудайдан тилек тилегиле дейт. Күн чыгышта нур таңкы чогул атып чыккан мезгилде: «О улуу Теңир, менин сага рахматым жетсин. Мени таңга карап, ар бир жүрөгүмдүн сокконун санап, жамандыктан жанымды алыс кармап, шаштырган шайтандын жолунан, жамандын сунган колунан сакта. Менин аман экенимди көргөн арыктагы суу билсин биринчи. Мага тазалык берген Кудайга саламым болсун. Мага амандык каалап зикир чалган периштеге салам кабыл болсун. Өзүмдүн шүгүрчүлүгүм мага бүгүн ырыскы алып келсин. Жер астынан оргуштап чыккан суу ошол жактан чыккан жин шайтанды өзү менен кошо жууп кетсин. Бизге жамандык каалагандын оюн таңкы шамал жулуп кетсин. Төшүктүктүү кара жер каарынан сактап, бизге берешен болуп, менин айтканым Кудайга жетсин. Омин. Аллаху акбар, Кудай улуу», — деп бата тилеп жүргүлө. Анан: «О улуу Теңир, ааламдын ээси, баардык көрүнгөн жана көрүнбөгөн жандардын ээси жана падышасы, жалгыз сенден суранарым, жашоодо жолугаар керексизден сакта. Пендеңди канатыңа калкалап, жашоодо көрүнбөгөн каршылаштарыбыздан сакта. Жашоодо жаркырап, нур болуп төгүлүп, ыйманыбызды көктүн тазалыгы менен суугар жана жалган топурагыңа барганча жаныбызды кыйноодон алыс кылып, күнөөлөрүбүздү кечиргин. Жашоодо жаңылыштыктарыбызды унутуп, таза үмүт менен уланталы. Курмандыгыбыз Кудайга жаныбыз болсо дагы, жашоодо жармашкан жин шайтандан коргоп, пендеңди чыйрак жашоо күндөгүсү. Омин. Аллаху акбар». Анан мыногу жеп ичип аткан тамагыбыз Кудайдан парзыңдан жана карзыңдан кутулуп кел деген сөздүн жыйынтыгы. Ушул Кудайдын казынасына түшүп аткан ырыс. Мына ырыскы силерге берилсе, мен мага насип болуп, мага кошулду, мен кошулдум силердин ырыскыңарга. Жеп ичип эле туруп кетпестен дейт, ошондо каршы болуп каласың дейт. Мен өзүм сатып алдым, мен өзүм айлыгымы алдым деп айтасыңар дейт. Жок дейт, ошол сатып аласыңбы, айлыгыңы аласыңбы, дасторкондо жайылып турган ырыскы ошо Кудайдын казынасынан түштү дейт. Ошондой кылып сезгиле дагы. О улуу Теңир, сендеги бар нерсе бизге керек. Жердеги пендеңдин эмнеге муктаж экени сага гана маалым. Биздин күнөөлөрүбүздү кечир. Алдыңда тизе бүгүп суранабыз, бизге баардык муктаждыгыбызга көмөк бол жана көз сала омин деп бата тилеп койгула дейт. Карзыңдан кутуласың дейт, күнүмдүк карзыңдан күндө кутулуудасың дейт. Үйүңерди тазалагыла ар кимиң дейт. О улуу, ырайымдуу, мээримдүү Кудай, кудурети күчтүү Теңир, Жараткандын нуру жаасын, Теңирим колдосун. Жараткандын нуру менин үйүмө жаасын, үйүмдүн абурасы агарсын, ичи төрт бурчу агарып тазарсын. Биз агарайлы, биз тазаланайлы. Жаным, рухум, душам агарсын, жүрөгүм, жүрөк кан тамырларым тазарсын, денем агарсын. Мен агарайын, мен тазаланайын, Кудайдан келген илим билимди кабыл алайын. Жараткандын нуру жаап, нур менен тазаланайын. Жараткандын нуру жаап, нур менен тазаланайын. Омин деп ар кимиң үйүңерди тазалап алгыла дейт, тазалап жүргүлө дейт. Мына ушул көп мындай майда майда сүрөлөр, сүрө деп коеюнчу эми, Куран сөзү боюнча кыргызча көп көп нерселерге берилген, кыргызча эле берилип атат ушундай нерсе. Анан кыргыздар дүйнөнүн башын бириктирүүчү кыргыз эл деген. Силерге мисалы кыргыздын тарыхынан баштайын мына, анан кийин улап кетебиз. Кыргыздан кыргыз эл болуп көбөйсүңөр деп, Гималайга, Тибетке ак кийизге отургузуп, адам ата менен Ок энени Гималайга ташталгансыңар. Ошондон бир ууч кыргыз силер калдыңар түз дейт. Анан кыргыздан улуттарда, Индияда Вавилон деген шаарда бир тилде эле болгонсуңар ал убакта дейт. Кудайга жетебиз деп мунара жасап кете бериптир. Анан Кудай көрүп туруп, булар убара болот эми, Кудайга жеткен киши жок, Кудайды көргөн киши жок ушунчу, бул убара болуп атыр деп, 100 адам иштеп атса, 100 урук чачкан экен. 100ү 100 тилде сүйлөп, бири бирине түшүнбөй, кол силтеп, түз тарапка таркап кеткен. Кыргыздан улуттар тараган дейт. Улуу элсиң дейт. Эми ошол улуу эл үскөн жибиңди өзүң улайсың дейт. Кыргызчылыктан баштап, кийин анан пайгамбарчылык уланган дейт. Биринчи кыргыздар кыргызчылык жаратылышты сактаган экен, жаратылыштын мыйзамын сактаган экен, аалам мыйзамын, ак нике мыйзамын сактап келген кыргыз эли болгон дейт. Анан кечээ баягы Мухаммед пайгамбар бул артында ээрчип жүргөндөр, өзү 12 аял алган да, анан албай коеюн деп качкан экен ады эле уялып. Качканда баки түшүп айткан экен: «Уулум», — мен пайгамбарлар кудайдын уулдары болот экен да, «Уулум, мен пайгамбарларга уруксат беремин, көп аялдуулукка ала бер, эч таштаба аларды», — деген. Өлүп калган солдаттарды келип кийип алган экен да, ала бер деп. Анан алдырганда, анан артында жүргөндөр коркуп: «Сен 12 аял алдың, бизге кудай уруксат бербейт экен, бербейби?» — деген сөздүн эмеси, жыйынтыгынан, түпкү мазмунунан коркуп атып: «Биринчи аялыңар макул десе, экиден, үчтөн ала бергиле», — деп коюптур да. Мына бир кумалак бир кары майды чиритет деген ошондон калып калган экен. Ошон үчүн пайгамбарга гана уруксат, калган адамдарга кол алыш табыштыкпы болду, ак нике мыйзамын сактап, жакшынакай жашай бергиле. Анан ырыскын ачып, бууру базар жанагы эми үйдө идиш кагышат дегендей ажырашуулар болуп калса, жакшылыкча, аял эмнени тапса аялдыкы, эркек эмнени тапса эркектики, жакшылыкча урушпай талашпай ажырашып алып, жаштыгыңарды ооштуруп койсоңор болот деп атат. Анан үчтө кобосто калып, бирин кетирип, экинчисин ала берүү, бул туура эмес нерсе экен өзү. Анда жанагы ошол кемпир өлгөндө келип, баардыгы жана диетилерди, мага койгон диетилерин алып таштады. Иса, Муса калыстык үчүн элине туура эмес иш эме кылса, калыстык үчүн таш бараңга алгыла, сабагыла деп койгон экен да. Бузулган аял андай туура эмес экен, сен ошону кылба деди да, атаң кылбасын деп балама жаздырыптыр. Анан Муса калыстык үчүн кылган экен, аны кылбасын деп. Анан Иса ушул туура эмес десе, ада ошону туура эмес дедим. Бир бузулган аялды алып келет, Исага алып келип: «Муса да таш бараң кылып мындайда өлтүрчү эле, биз эмне кылалы?» — дегенде, ойлонуп туруп Иса айткан экен, жерди карап туруп: «Кимиң кымындай менин күнөөм жок, акмын дегениң биринчи таш ыргыт», — деп коюп отура берген экен. Анан көптөн кийин башын көтөрсө, бир да эркек калбаптыр, күнөөлүү аял гана калган экен. «Болду, эй аял, мындайын күнөө келтирбе», — деп койгон экен. Мындай эмне деп? Күнөө кылба деп койгон экен. Туура эмес экен ал бирөөдү, кыскасы, адам адамды күнөөлөшкө укугу жок экен. Күнөөлөөчү бир гана кудай бар экен. Аны жөн гана эметип койсо болот экен, аны таш бараң кылып сабап, анын кереги жок экен. Анан Мухаммед эмнени арам десе, атаң ошону дагы жебесин деп койду да. Мисалы, жанагы чочконун эти арам деп койдубу, анан өлгөн малдын эти, кан ичпе деп койду. Муну, ушуну атаң кылбадын деп жаздырды да. Ошондойлорго барбадым. Анан кыскасы, азыр пайгамбарлар, анан периштелер колдойт экен мени, кыскасы ушундай. Анан колдоочу болмоюнча, колдоочу ата тегиңер болмоюнча, эч качан кудай адамга туш келип өзү эме бербейт экен, приказ бербейт экен. Ошо колдоочу аркылуу анан биз кудайдын даңкын чыгарат экенбиз да. Бизди жаратпаса кудай, анда 18 000 ааламдын 10 000 ааламында бизге окшогон зат жашайт экен, бирок ийненин көзүндөй окшошпойт экенбиз бири бирибизге. Алар деле бир кудайлыкта сыйынат экен. Анан алардын тартиби күчтүү болгондуктан дейт, тартип күчтүү аякта дейт, техникасы күчтүү силерден дейт. Кандай болду экен күчтүү алардын техникасы, кандай болот экен десем, анан көрсөттү да. Биздики дауылдап деп жарылат го, алардыкы дарылдабайт деле экен, жана луч менен аткандай оңкоруп оңкоруп түшөт экен жердичи, луч менен атат экен да. Кыскасы, ушундай нерсе экен алардын техникасы. Анан ушул баардыгы ушул. Анан кийин анан ушул шайыктык ишими кылып жүрөмүн. Келгенден суу менен адамдарды суу менен тазалайсың деди. Тулпар булакты айтты. Мынтекеде Кайберең эне, бул жерде Аккула тулпар ээси. Мынтеке жайлоосунда 3 сааттык жол Шайырга барат. Кайберең эне, Тегенеде Ак Нартөө Ойсул ата ээси. Ушул үч башаттын көзүн ачасың, элди суу менен тазалайсың деп койду. Суу бул суудай тазалык кетирүүчү нерсе экен. Анан суу менен дарылоо жол жоболорун берип койду. Сууду аласың таза суу менен. Анан жанагы бала чака ооруса, бир челек сууду алып, башын айлантырып айлантырып, ушу суу менен сыйып кетсин жерге деп төгүп таштайсың деди. Анан таза сууду алып, дем салып туруп ичиресиң деди. Ушундай нерсе. Анан суу менен кириңдир. Мурда учуктачы, кийин кириңдир деп калды, кириңдир баштады. Суу менен тазалаш керек экен адамдарды. Ушул анан көз ачыктар боюнча, көз ачыктардын деле Кудай көзүн ачат экен, көзү ачык аалым деп коюшат экен. Башка жол жоболор Кудайдан мына өзгөчө касиет алгандар. Анан көзү ачыктардын жанагы көпчүлүгүн жанагы үчүнчү катмардан төмөнкүлөр келип, көздү Кудай ачат экен, көздү периште ачат экен, көздү жин ачат экен. Адам жиндер бат эле ачык болот экен, адамдын көзү бат эле ачык болот экен. Ошол үчүн жана жиндер адамдардай эле катары болот экен. Чын сүйлөгөн да бар экен, калп сүйлөгөн да бар экен. Бакшыларга ишенбе деп койгон сөз ошондон калган да. Бирок бакшыларга да ишениш керек. Ал бакшы өзүнүн акылы менен тигилерди башкарыш керек да. Мисалы, сизди кара жин «Шуну өлтүрүп коелу» десе, өлтүр деп койсоңуз эле өлтүрүп салат. Ал чалыштатып жүрүп эле чалып, буттан алып, жок кылып таштайт экен. Ошон үчүн жок, мен Кудайга кызмат кылам, андай Кудайга каршы кете албаймын, андай кылбагыла, менин айтканымды кыласыңар деп койсоңуз болду, анан сиздин айтканыңызды кылып коет. А сиз алардын айтканын бир кылып койсоңуз, аткарып койсоңуз, кийин уже мойнуңузга минип алат экен, ал оюңузду аткарып сала берет. Ошол үчүн ошол жактан этият болуш керек. Анан могул христиан дининен таштап, Токтогулга таштап берди мени. Баягы эметкенде, христиан дини анча толтуруш ичинде эки барат. Колго мына жака печать бастырып ал деди, колума берди. Анан үйлөнүү тоюна киришти. Үйлөнүү тоюна мени жол жобосуна ошентип, анан Токтогулга таштады эле, кымыз ичкен молдолорго, мечитке түштүм. Мына беттери албырат, кымыз. Анан жума намаз күнү кучакташып өбүшүп атыр. Анан мындай чыкканда эле кучакташып өбүшкөн, кайтип аны мага бирөө жамандап атыр адыке. Мен айттым: «Мен молдолорго кошулбайм», — дедим. «Эми эле өбүштүң», — дедим. Кайтип аны эмне жамандайсың? «Мен силерге кошулбайм, кошулбайм мен молдолорго», — десем, Матен Сыдыков тирүү болчу ошондо. Матен Сыдыковду тааныганыңар барбы? Айтты Матен Сыдыковду, деди, ошондон кийин бир жылдан кийин өлдү. «Кудай, — деди, — ааламда мейманкана тургузуп атыр ошого», — деди Матен Сыдыков. Таза киши болгон. Өлбөгөн жан болобу, келсең, сени ошо Матенге кошуп коебуз деп. Өтө таза. Кызыл жарды ушу сактап калган. Жашоо бар, жашоо бар. О дүйнөдө биз эненин курсагында 9 ай, 9 күн, 9 саат, 9 мүнөт деп түшөбүз. Андан ашык жашоого мүмкүн эмес. Эненин курсагында ой, сезим, эрк пайда болот. Ал жана жаш баланын көзү ачык дейбизби, ал эненин курсагында туруп, тыштан ата менен эненин сүйлөшкендерин бүт угуп турат экен. Аны түшкөндөн кийин о дүйнөгө дарайланышыбыз керек экен. Бул дүйнөдө урмат сый жайыл дасторкон, дос жар күтүп, жаркылдап жайнап жашап, тууган уругуң менен, дос жарың менен, айыл апаң менен Кудайдын берген ырыскысынан тең бөлүшүп жеп жашап, ынтымактуу биримдикте бири бириңди сүйүп, жакшынакай жашасак, дин пинге бөлүнбөй, оруску, өзбекпи, кошунан жакшынакай болуп жашасак, анда силердин, дейт, мага намаз окуунун деле кереги жок дейт. Ошол эгер 5 жашар, могулдай 5 жашар бала болуп өспөй калганыңарда, анда түз эле бейишке кирмексиң баардыгың эле дейт. Анан улам акылга, улам жашыбыз өтүп, акылга кирген сайын эки көз көрүп жүрүп, атаңда жашайбыз да, анан Кудайдан алыстап кетет экенбиз. 5 жашар бойдон токтоп калганыңарда, анда өлбөс да болуп калмаксыңар дейт. Нарбай, биздин камырыбыз бар эле, ак бизди сенен ата.